эң эле коронавирустун очогунда сиздер иштедиңиздер окшойт. Анан сиздердин оорукана тууралуу абдан көп ар кандай жакшы дагы жаман дагы пикирлер айтылып атат. Ошол үчүн биз сизден ошол пикирлерге жооп алалы деп келдик. Биринчи эле мен сизден сурагым келип атат. Азыркы учурда дарыгер катары айтыңызчы, коронавирус дагы эле коркунучта барбы? Сиздердин ооруканада канча адам дарыланып атат? Бүгүнкү күндө биздин ооруканада 150-ге жакын адам жатат. Алардын ичинен где-то 80-ден ашыгы өтө оор акыбалда. Ошон үчүн мен биздин жарандарга айткым келет. Бүгүнкү күндө тынчсыздануу дагы эле бар. Себеби дегенде күндө бизге кайрылгандардын саны 20, примерно ошол 20 тегерегинде, алардын ичинен бир 15 орто эсеп менен биздин ооруканага азыр бүгүнкү күндө жаткырылып атат. Ошол себептен коронавирустун акыры жоюлуп бүтө элек коркунуч дагы эле бар. Ошон үчүн биздин жарандарга айткым келет, чтобы алар сактаныш керек. Жанагы элементарный санитардык эпидемиологиялык нормаларды сактанса, жанагы масканы бүгүнкү күндө карап отурсаң, биздин жарандарыбыз маска тагынбай калышты, көчөлөрдө эркин жүрүп калышты. Ошондой эле жанагы тойлорду, аштарды жана көпчүлүк катышкан жерлерди көбүрөөк өткөрүп атышат. Бул дагы негизинен мен ойлойм туура эмес деп. Анан ошон үчүн азыр этият болуш керек. Анткени дүйнөдө дагы эле пандемия катталып атат, то есть регистрация болуп атат. Ошон үчүн коркунуч бар. Сиздерде азыр баягы коронавирустан дагы күчтүү дагы бир оору чыкты. Бул балдардын Кавасаки оорусу деп атат. Сиздерде канча оорулуу жатат? Балдардын Кавасаки оорусу боюнча? Кавасаки оорусу боюнча бизде алар жатпайт. Себеби дегенде биз бүгүнкү күндө биздин оорукана мына былтыркы жылы 23 мартта карантинге жабылганбыз. Ошол күндөн баштап ушул күнгө чейин только ошо жанагы коронавирусту дарылоо менен алек болуп келе жатабыз да. Пандемия күчүндө турган маалда активисттер айтып чыгышты, инфекционныйга только бир гана чоңдор жатат экен, чоңдордун тааныштары жатат экен деп. Албетте мен бул сөзгө ишенген жокмун. Бирок сиздин дагы бир пикириңиз уккум келип атат. Бул биринчи пандемия башталганда ошо биринчи регистрация болуп, биздин Бишкекте регистрация болду. Бул 23 мартта. Ошол күндөн баштап биз карантин режимге өтүп, ошол күндөн баштап биз ошол жанагы жабылып, толугу менен ошол жанагы ПЦР положительный болуп такталган адамдарды жаткырып аттык да. Ошонун негизинде биз 2,5 айдан көбүрөөк, почти 3 айга чейин биздин гана оорукана иштеп атты. Бул Чүй борунда, анан Бишкекте. Ошол бул элдердин айтып аткан себеби ал убактарда жана пневмониялар катталып, бирок ПЦР отрицательный болуп атты да. Аларды биз жаткырган жокпуз. Ошол себептен элдердин арасында жанагындай сөздөр чыгып атты да. Анткени бизде только жанагы өтө жугуштуу болгон, жана ПЦР положительный болгондор гана биздин ооруканага келип жатып атышты. Демек, жанагы сөз жалган. Эми негизинен жалган. Бизде бир дагы адамды мисалы үчүн тандаган жокпуз. Ошол эле убакта биздин ооруканага келип жаткандардын бардыгы сырттан келгендер да болуп атты. Региондордон, Баткенден баштап, Ысык көл, башка областтардан да келип атты. Бирөөнү дагы эгерде бизге көрсөтмөсү бар болсо, бизге жаткырыш керек болсо, бир адамды да биз жок деп жаткырбай койгон жокпуз. Бүгүнкү күндө ошол коронавирус башталгандан кийин биздин Кыргызстанда ооруканалардын орундары жетишпегендин негизинде ошо биздин оорукананын базасында 100 орунду жаңы корпус курулуп бүттү. Ал оорукана негизинен 100 орунга эсептелген. Анын ичинде 30 реанимация бөлүмү бар. Бүгүнкү күндө ал жерде реанимация бөлүмүндө 11 адам жатат. Азыр дагы бирөө түшүп атат дейт, уже 12 адам. Мынакей азыр бул жерде мен көрүп атам. 12 адам. Тиги андан башка дагы 2 бөлүм бар. Аларда где-то бир 25-тен 30 адамга чейин жатышат. Баягы азыр деле баягы коркунучунда деп айтып атпайсызбы коронавирустучу? Анан кийин коомчулук тоготпой атабы же вакциналардын жетишүүсү кандай болуп атат? Негизинен вакцина боюнча биздин Кыргызстанда бүгүн бирден вакцинация боло элек. Мына буюрса марттын орто ченинде же аяк ченинде башталат деген сөздөр болуп атат. Ал үчүн биринчиден ал вакцинаны бизге алып келишти. Кайсы вакцинаны алып келүү боюнча
маселе пока конкреттүү чечиле элек. Ошон үчүн бул маселенин үстүндө биздин өкмөтүбүз иштеп атат. Экинчиден бул коркунуч, мен да айтып атпаймынбы, бул коркунуч азыр бүткүл дүйнөдө эч жерде жеңдик деп чыккан өлкө болуу элек. Мына жакында эле биздин кошунабыз Тажикстан айтып атат, бирок калган эле ошол эле жаныбыздагы Өзбекстан, мына Казакстанда дагы эле регистрация болуп атат. Дары дармектер жетиштүүбү? Негизинен биздин оорукана бирден бир оорукана деп мен өзүм айта алам. Себеби дегенде ошо бир ооруканага келип жаткандардын бирөөсүн дагы биз бул дары алып келди, тиги дары алып келди деп ушул күнгө чейин айта элекпиз. Ошону менен бирге жанагы лабораториялык изилдөө боюнча да биз өзүбүз изилдейбиз баардыгын. Негизинен анан биздин эң дагы бир астыбызда койгон милдет бул өзгөчө коркунучтуу жугуштуу оору болгондуктан биздин өзүбүздүн кызматкерлердин сактануусу боюнча дагы аларга дагы жанагы средства индивидуальной защиты деп атпайлы, өзүн өзү коргоо кийимдерди биз толугу менен алып берип жатабыз да бүгүнкү күнгө чейин. Мен коронавирустун абдан оор жанагы адамдар армиялык түрдө түшүп аткан учурунда эсиңизде калган эмне болду сизде? Негизинен биздин ооруканага, биздин ошо реанимация бөлүмүнө азыр деле башка региондордон, областтардан, райондордон өтө оор акыбалдагы ооруларды баардыгы бизге которулат. Тем более ошол убактарда, мисалы үчүн июндун аягында, июлдун башында өтө ушундай күчөп турган убактарда эң оор акыбалдагы адамдардын баардыгы негизинен биздин ооруканага келип жатты да. Биздин ооруканага жетип жатты. Ошол убактарда биздин ушул реанимация бөлүмүнө 600-гө жакын адам келип жатты да. Жеткире албай кыйналып метип аттыңыздарбы, жетише албай аттыңыздарбы? Негизинен бул жерде жаткандардын баардыгын биз өзүбүздүн специалисттер обеспечить этип атты толугу менен. Андан башка дагы биздин ооруканага бизге кыргыз түрк достук больницасын ооруканасында бизге берген да. Ошол жака чындыгында ошол убактарда жетишпегендиктер болду, бирок саламаттык сактоо министрлиги тарабынан башка специалисттер, башка мекемелерден специалисттер келип бизге жардам берип атышты. Дарыгерлер жанагы коронавирус болуп, коронавирус жуккан дарыгерлерге 200 миңден алат деп өкмөт буйрук чыгарбады беле? Ошону толук алып бүтүштүбү? Биздикинен негизинен башында ооругандардын баардыгы толугу алып бүтүштү. Анан баягы кийин бирин экин серин болуп калгандар бар, алар пока ала элек. Врачтарыңыздын арасынан кечирим сурап жоготуулар болдубу? Да, биздин арабыздан чоң трагедия болду. Биздин арабыздан бир врачыбыз бизден жоготууга дуушар болдук. Себеби дегенде ал врачыбыз биздин бул жерде эмес, башка мекемеде иштеп жатып, ошол жактан жуктуруп алып, ошол жакта каза болду. Врачтардын айлыгын көтөрүү ушул эме боюнча кандай иштер жүрүп атат? Эми врачтардын айлыгы өзүңүздөр билесиздер, баардык жерде айтылып келе жатат. Жаңы келген врач 5000 сомдон тегерегинде айлык алат. Эми бул 5000 сом деген бүгүнкү күндө негизинен бул жетишпейт. Бул не только үйлүү жайлуу эмес, даже жалгыз адамга да жетпейт. Ошол себептен биздин кызматкерлер, негизинен ошо врачтар, медицинский работниктер ошо 1 ставкада, 1,5 ставкага чейин иштешет. Анан эми мынагу өкмөт тарабынан чечилген атайын жана компенсация кошумча каражаттар кошулуп калбады. Ошол жакшы болду абдан. Ошол себептен бүгүнкү күндө биздин кызматкерлердин ошол кошумча акчалары, каражаттары абдан эле жакшы болуп, бул өзүнчө бир мотивация болду да иштөөгө. Айрым саясий тармактар айтып чыгып атышты, дарыгерлер атайлап ооруп атат деп. Ошолорго жообуңуз барбы? Эми бул жерде ошондой сөздөр да болуп атат, көп эле сууга атабыз. Эми бул деген кантип ушу атайлап оорудум деп мен ушу оорусун. Бул дагы ушул көп мындай да биздин кээ бир жарандарыбыз айтып атпайбы, ушу биздин ооруларды мисалы үчүн өлтүрүп коюп атат, менин туугандарымды өлтүрүп койду, же болбосо өзүлөрү ушинтип атай ооруп калып ушу жанагы акча алыш үчүн эметип атат деп. Бирок мен айтат элем, ушу бир дагы медициналык кызматкер
чтобы бир адам өлүп калсын деп эч убакта биз муну айтпайбыз да. Наоборот, ошо ар бир бизде ошо каза болгон адам биз үчүн чоң трагедия. Анткени ошолордун баарын көрүп туруп, ошонун мындай тиги дүйнөгө узап баратканын көрүп, биздин ошол иштеп аткан кызматкерлерибиз мына бүгүнкү күндө алардын кээ бирлери даже өтө мындай чоң ооруларга дуушар болду десе болот. Анткени алардын мындай психологический состояниялары ошону менен бирге эле алардын жанагы кан басымдары көтөрүлүп, жүрөк оорулары пайда болуп, башкалар да болуп атат да. Ошон үчүн бул жерде жана өзгөчө мынагы реанимация бөлүмүндө иштөө, жана башка бөлүмдөрдө иштөө өтө кыйын, өтө оор деп айткым келет. Ошон үчүн биздин кызматкерлерди эч кандай бирөөгө ушундай болуп калсын деп бирөө дагы айтылбайт да. Учурда ооруканага эмне жетишпейт ошону айтыңыз? Бүгүнкү күндө биздин ооруканага негизинен биз мына үчүнчү дагы пандемиянын үчүнчү дагы волнасы болот, толкуну болот, ошого дагы даярданышыбыз керек деп айтылып атпайбы бардык жерде эле. Ошон үчүн биз бүгүнкү күндө биз даярбыз толугу менен, бөлүмдөрүбүз бардыгы даяр, ошону менен бир эле биздин кызматкерлер дагы даяр. Себеби биздин кызматкерлер бир эле биздин өзүбүз деле келген ооруларды дарылабастан, ошону менен бирге бүт Кыргызстанда болгон ушундай жанагы коронавируска ооруган адамдарды дарылоо боюнча башка жерлерге да барып жардам беришти да. Демек, врачтарыңызга терең таазим. Рахмат сиздерге дагы. Ошо мен ойлойм, ошо сиздер аркылуу биздин медициналык кызматкерлерди дагы мындай көңүлүн көтөрүп, аларды дагы бардык тарабынан поддержка кылыш керек. Себеби дегенде бардык эле жерде жаман деген сөз боло берсе, Кыргызда жакшы сөз бар, жамандын түбү жаман деп. Анын үстүнө мына бирок мен айтат элем, ошо биз жаңы ошо коронавирусту регистрация болуп, биз жанагы иштеп атканда бизге көп жарандарыбыз абдан чоң жардам беришти да. Чоң жардам берди, моральный, материальный жардам берди десем болот. Мындан биз жалгыз эмес экенибизди көргөздүк да. Анан дагы бир сөз бар. Министрлик дарыгерлерди карабай таштап салды деген. Жок, андай болгон жок. Мен айтайм, андай болгон жок. Сагалык сактоо министрлиги тарабынан атайы штаб түзүлгөн, өкмөттүн астында чоң штаб түзүлгөн. Анан астында министрлик тарабында штаб түзүлдү. Ошонун астында иш чаралар иштелип чыккан. Ошол иш чаралардын негизинде мына бүгүнкү күнгө чейин иштеп келе жатабыз.